Бисмилла рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, достор! Өзгөндө турабыз. Өзгөндүн центринен алыс эмес жерде, туугандар, бир Президент деген атты тартабыз. Ушул өзүңүздөр көрүп турган бою бийик, тыны бар, улакка чабылып жүргөн Алмаздын аты, туугандар, сатууга чыгат. Бул аттын азыр кандай мүнөздөмө берерин алдыда көрөбүз. Ат кандай экенин, туугандар, сиздер менен чогуу сынайбыз. Сындан бериңиздер, баалар айтылат, алдыда номерлер жазылат. Ат жаккан болсо, аттын ээси Алмаз менен, достор, сүйлөшүп, атты баалашып алсаңыздар болот. Анда бул аттын өнөрүн сурап баштайын. Алмаз, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандай, жакшыбы, Алмаз, ден соолуктар? Жакшы, жакшы. Бул чоң ат сатууга чыгат экен да бүгүн, кудай кааласа. Жакшы, кличка Президент. Президент. Бул чоң аттын биринчи эле жашынан баштайлы, а жашы кандай? Жашы жаңасы болуп калды. 4 жаш болуп калды. Жаш болуп калды. Жаңасы болгон болсо, бул аттын эми өнөрү чыктыбы? Өнөрү эми жакшы эле. Улакка жарады. Улакка качан акыркы жолу чабылды? Жолу Ажикеге алып бардык. Ажикеде чабылды. 9унда чабылды. Мына 19-июлда болду, а? Июлда болду. Ажикеге алып барып, ошол жерде сынап көрдүк. Чабып. Кандай неме болду? Жакшы. Жыйынтык жакшы чыктыбы? Жыйынтык жакшы, ойдогудай. Ойдогудай болду. Көңүлдү суутпады. Жакшы чыкты. Купулга толду. Болду. Иншалла. Мисалы үчүн, бирөө алып калган болсо, атты алганына өкүнбөйбү? Өкүнбөйт буюрса. Буюрса, өкүнбөйт, а? Эми, Алмаз, бул аттын породалары кандай? Бул Менимче, чоң ат экен. Бул орус деп алдык. Орус деп алгансыңар. Анын түпкү тамырын сүрүштүрбөдүк. Сүрүштүрбөдүңөр, а? Сүрүштүрбөй. Келген экен да, а? Жашында эле келген. Аттын эми минус жактары барбы, жокпу? Минус жактары эми жок. Эми жаныбар анча өнөрү чыгат. Караңыздар, достор, бою канча чыгат? Бою 1,73. 1,73. Бирок чоң ат экен. Бияка кичине бастырып койгулачы. Бул атты бүгүн чапсак болобу, болбойбу? Бүгүн чапканга кичине немерээк, күн дагы мынтип суутат. Кичине тойгузуп койдук эле. Анда баскан басыктарын бир көрүп коелу, а? Мына, достор, ушул жерде аттын баскан басыгын сиздер менен чогуу сынайлы. Бирок жүрөгү токпу, Алмаз? Жүрөгү жакшы. Жүрөгү жакшы. Жүрөгү жакшы. Жүрөгү ток. Үркүбөйт эчтекеден. Жакшы ат. Жеген ичкени? Жеген ичкендери жакшы. Үйүргө коюлдубу? Үйүргө коюлду. Коюлду элек, а? Тээп тиштебейт? Тээп тиштебейт. Туяктары таза? Туяктары бар жогу, ден соолугу жакшы. Таза. Ден соолугу жакшы, а? Такага жоошпу? Такага деле жоош. Бир мынияка Жоош эле. бастыргын, бир чатка аяктарын бир көрүп коелу аттын. Омуроолору, соорулары, мына, достор, чатка аяктары, баарын көрүңүздөр. Ажикеде улакта жакшы жыйынтык көрсөтүптүр, аны, достор, угуп көрдүңүздөр. Аттын сыны жакшы, каймана аты Президент деген атты, туугандар, чыгарып атабыз. Алмаз, аттын баасы айтылабы? Аттын баасы айтылбайт. Айтылбайбы? Айтылат эми, өткөндө ошо Ажикеден кийин 12 000 доллар кылышты. Ажикеде кылышты. Өзбекстандан келгендер кылышты. Берилбеди. Анда бул жак уже түшүнүктүү болуп калат экен анда. Ооба. 12 000 долларга. Ценасы айтылбайт деп койдук. Цена баасы, туугандар, сыр болуп атат, бирок 12 000 долларга берилген эмес экен. Мындай чуркаганда ат чалса, келишип, келишип, ушул жерде чабап көрүү, а? алып көрүп буюрса, ооба. Алдын ала атты асып даярдап, а? Ооба. Мына, достор, Баарын көрсөтүп. баарын көрүп алсаңыздар болот экен. Номер экранга жазылды, туугандар, чалып сүйлөшүңүздөр. 12 000 долларга берилбеген каймана аты Президент деген атты чыгардык. Атка толук маалыматты бергенге аракет кылып көрсөттүк. Атты жактырыңыздар, достор. Алдыда мен номерлерди жазып койдум. Чыгарылыш ушуну менен жыйынтыкталат. Саламатта калыңыздар. Соодага береке болсун, Алмаз. Рахмат. Көрүшкөнгө чейин, достор.